Туруктуудан позитивке. Moody's рейтинг агенттиги Казакстанга карата божомолун өзгөрттү. Эл аралык агенттик өлкөнүн көз карандысыз нациялык рейтингин BA2 деңгээлине көтөрдү. Бул тууралуу премьер-министрдин басма сөз кызматы билдирди. Жакшыртылган болжол агенттиктин өлкөнүн экономикасын ар тараптандыруу реформаларына берген баасын көрсөтөт. Серепчилердин айтымында мамлекеттин дарамети экономикалык кыйынчылыктарга туруштук берүү жөндөмдүүлүгүнүн жогорулашынан улам өстү. Рейтингтин көрсөткүчтөрүнө түздөн-түз таасир эткен факторлор болуп, мамлекеттик баланстын туруктуулугу, калктын карызынын аздыгы жана чет элдик валютадагы көп суммадагы каражат топтоо саналат. Мындан тышкары агенттик мунайдан башка тармактарга инвестициянын олуттуу көбөйгөнүн баса белгиледи. Ошондой эле Казакстандан өнүгүп келе жаткан Транскаспий эл аралык транспорттук каттамынын аркасында ачылып жаткан транспорттук логистикалык хаб катары жаңы мүмкүнчүлүктөрү да айтылды.